Биз Mosaic Education платформасын сунуш кылабыз. Бул Mosaic Education платформасы окуучулар менен мугалимдер ортосунда болгон байланышты азыр бекер мүмкүнчүлүк берип жатат. Mozabook деген программа мугалимдер үчүн, MozaWeb деген программа окуучулар үчүн. Бул программаны колдонуу үчүн mozaweb.com сайтына кириш керек жана регистрация кылыш керек. Регистрация жөнөкөй, стандартный түрдө өтөт: «Создать новый аккаунт» деп форманы толтурабыз. Бул жерде өзүбүздүн атыбызды жазабыз, email жана жаңы пароль түзөбүз. Страна дегенде Кыргызстан деп турат, город дегенде өзүбүздүн шаарын жазабыз. Организация деген бөлүгүндө сиз окуган же сиз иштеген организациянын, мектептин номерин жазыш керек. Эгер сиздин номериңиз бул жерде мектеп, мекеме табылбаса, анда биздин сайт аркылуу Билим Экспресс ссылкасын ачып, бул жерден өзүңөрдүн мектебиңерди табып, региондор боюнча, анан аталышын карап, ошол аталыш менен бул организация деген форманы толтурасыздар. Эмнеге бул маанилүү? Себеби мугалимдер, окуучулар баардыгы бир мектепти тандаганда система аркылуу бири бирин көрүп, бири бирин тааныйт. Ошол учурда мугалим менен окуучу байланыш түзө алат. Мугалим сабак даярдап жөнөтүп, кызыктуу форматта, окуучу ошол сабакты ачып, ноутбук же компьютер аркылуу же болбосо приложение телефонуна жүктөп алса да болот. Вход болгондон кийин окуучулар бул платформада иштейт. Бул жерде домашний задание, тетрадь, китеп жана загрузкалар. Китептерге азыркы учурда биз Кыргызстан мектептеринде колдонулган китептерди жүктөп атабыз, жакын учурда булар пайда болот. Экинчи тетради — бул мугалим даярдаган тетрадьтар жана домашний задание, сиз домашний үй ишин аласыздар. Окуу регистрация болгондон кийин негизги бул лицензияны ачыш керек. Лицензия биздин сайтта, Handicraft сайт компаниясынын сайты intobr.kg сайтында берилген. Mozabook Classroom деген мугалимдер үчүн программа жүктөлөт, MozaWeb Premium Student деген коддор окуучуларга бекер доступ берет. Бул код аркылуу окуучулар 1300 3D формат ачканы бекер мүмкүнчүлүк алат. Ар бир 3D формат ичинде маалымат жана тесттер бар жана видео ресурстары. Көп темага, мектептин темаларында атайын даярдалган видео ресурстарды окуса болот. Мугалимдин иштеген программасы бул Mozabook деген программа. Компьютерге жүктөлүп, лицензиялары жазылат, анан колдоно берет. Ушул сыяктуу сабак даярдаса болот. Мисалы, 3D форматтар, 1300 3D форматтын ичинде тарых, физика, химия, искусство жана көп багытында жайгашкан 3D форматтар бар. Бул 3D форматтарды телефон аркылуу же болбосо компьютер аркылуу иштөө аябай кызыктуу. Мисалы, бул 3D формат Леонардо да Винчи жөнүндө. Мен азыр мышка аркылуу колдонуп жатам. «Макетный стол» дейт. Бул жерде Леонардо да Винчинин жасаган нерселери. Бул жөн эле сүрөт тартуучу эмес, изобретатель дагы болгон. Азыркы учурда билим берүү бул геймификация болуп кеткен. Окуучулар жаңы технологиялар аркылуу маалыматты жакшы кабыл алышат. Ошол үчүн ушул сыяктуу 3D форматтар аябай кызык. Экинчи 3D формат мен кыскача көрсөтүп кетем. Бул Анатомия человека, адамдын денеси. 3D форматта жүрөк каерде жайгашкан, өпкө кандай жайгашкан, кантип кан тамыр өтөт, ошолордун баардыгын визуально аябай кызыктуу көрсө болот. Бул, мисалы, адамдын скелетин көрсө болот. Дыхательная система. Бул дагы 3D форматтан болгондуктан, мен чоңойтуп, жакын келип, ар түрлүү ракурстан көрсөм болот. Бул жүрөк, сердечно сосудистая система, лимфатическая система жана көп башка системалар бар. Ушул сыяктуу программага азыркы учурда доступ бар. Ошону колдонуп, окуучулар менен бөлүшсөңүздөр болот. Андан тышкары видео ресурстар бар жана оюндар бар. Оюндар бул төртүнчү класска чейин окуучуларга аябай кызыктуу. Мисалы, тамгалар менен оюн ойносо болот, сөз түзүп жана башка. Ар түрлүү тест даярдаса болот. Тесттин бир түрү бул. Тестке жооп беришет. Мисалы, мен туура эмес кылам жана правильно, неправильно деп жообун алса болот. Бул үй ишин окуучулар телефон аркылуу иштеп, жообун мугалим көрө алат. Ошол эле 3D форматтарды сайт аркылуу көрсө болот. Ал үчүн ошо жанагы эле Mosaic Education сайтына кирип, регистрация кылып, код активация жазыш керек жана бекер доступ ачылат. Бул программа жүктөлүп турсун. Handicraft компаниясынын intobur.kg сайтында толук маалымат бар. Дистанционное обучение Mosaic дегенде, бул жерде коддор берилген, бул жерде толук маалымат, инструкциялар бар. Мугалимдер үчүн жана окуучулар үчүн инструкциялар. Булар YouTube каналында биз тарткан видеолор. Код активация дагы бул жерде бар. Ушул эле сайтта ылдыйда биздин контактный номерлер бар. Эгер сиз колдонуу учурунда проблема болсо, бизге кайрылсаңыз, биз сизге жардам беребиз почта аркылуу жана бул эки номер аркылуу. Азыркы учурда бул ресурстар абдан кызыктуу. Анан окуучулар мугалимдер менен кызыктуу кээ бирки материалдарды окуса болот. Жана биздин эле сайтта YouTube каналдын ссылкасы бар. Бул ссылка аркылуу деле колдоно аласыздар. Бул сайт аркылуу жүктөлгөн 3D Mosaic программасы, азыркы учурда дүйнөнү дүркүрөтүп аткан вирустун 3D форматы. Толук маалымат алса болот. Бул грипптин вирусу. Колдонуп көрүңүздөр. Суроолоруңуз болсо, бизге кайрылыңыздар, биз жардам беребиз.